Жеп атабыз деп коюңузчу любой. Ассалому алейкум, достор! Биз азыр Чикагода жаңы ачылган Дуа деген итальянский мекендештер ачкан ресторанга келдик. Азыр Ак Тилек экөөбүз бул жактан обед кылалы деп атабыз. Сайпидин бул жакта отурмак, азыр жумуштар менен чыгып кетти, а может, кечирээк келип калат. Мондай бүт халал. Анан көп мекендештер анан итальянский ресторанда эмне кылып жүрөсүңөр деши мүмкүн. Бул тамак аштын бүт баары, могу эттердин бүт баары халал. Үч жигитибиз ачкан эмени, бул ресторанды. Ак Тилек? Ооба. Биз деген только халалга киребиз да, чынбы? Албетте. Тамак аштын бүт баары халал. Азыр мен бир сыйра көрсөтүп коеюнбу ичин? Ичин бир сыйра көрсөтүп койбоюнбу? Мондай Дуа деген ресторан экен. Кийим илип койдук, сүрөттөрдү илип коюптур. Эми көп эле видеолорго түшкөн болуш керек. Мен просто бул жака жаңы келип, Ак Тилек экөөбүз келип, ичин бир сыйра көрсөтүп коеюн деп атам. Мондай экен, кенен экен абданчы. Кечкисин место жок болуп калат деп айтып жатышат адамдарчы. Азыр сыртын да көрсөтүп койсом болот. А так ресторан деген ресторан да, обслуживаниясы жакшы экен. Эмеден келген, Түркмөнстандан келген кыздар дагы иштешет экен официант болуп. Муякта ар бир, ар кайсы улуттун кишилери бар экен. Өткөндө да жакшы видео чыккан, кухнясын полностью көрсөтүшкөн. Анан бул видеонун астына адресин да жазып коебуз. Кандайсыңар, жакшы турасыңарбы? Анча мынча видео тартып коеюн деп атам да. А өткөндө келгенде могу алмурут Кыргызстандын алмуруту деп айтып атышпады эле, чынбы? Кыргызстаныбыздын желеги желбиреп турат. Азыр сыртын да көрсөтүп коеюн. Эшиги дагы өзгөчө экен, мындай тегеренип ачылат экен. Мына, достор, итальянский ресторан Дуа деп аталат. Бул үч тамга, үч мекендешибиз ачыптыр, ошонун аттарынын биринчи тамгалары да. Адресин жазып коем. А Сайпиди менен Мирлан иним жана Ак Тилектер болуп ачкан фирма могул эле жерде, абдан жакын. Ошол миграционный служба менен инилерибизге кайрылып, анан Дуага кирип тамак ичип кетсеңер болот. Канчадан? Түшкү 11ден баштап кечки 10го чейин иштейт экен. Жакшы, достор, ошондой кыскача маалымат берип койдук. Ичи дагы абдан чоң экен, абдан сонун жасалыптыр. Мияктан уже көрүп турса болот экен. Кухняда иштеп аткан кишилерди көрүп турса болот экен. Ооба, Ак Тилекти да күттүрүп койдук. Өзүбүзгө каалоо тилек айтып коелу, тамагыбыз таттуу болсун, э? Ия. Жакшы. Силердин деген офис көрүнүп турат турбайбы могул жерде? Ооба, тигине эмеси, крышасы көрүнүп атат. Ооба, Ак Тилектерге жана миграционный служба, эме, миграционный служба деп коёдумбу? Миграционный вопростор менен келсеңер, аяктан жумушту бүтүрүп, мындай жакын басып келип туруп эле Дуа деген ресторанга кирип, халал тамактан ичип кетиңиздер, достор, э? Кийинки эфирден жолукканча сак саламатта.